Kendime fatwa. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин кызматкерлеринин катары толукталды. Бүгүн Бакаев атындагы академияны жана Орусия федералдык коопсуздук кызматынын аскердик окуу жайларын ийгиликтүү аяктаган жаш кызматкерлердин бүтүрүү салтанатына УКМК төрагасы генерал-лейтенант Камчыбек Ташиев катышты. Генерал-лейтенант Ташиев иш-чарада УКМКнын жаш кызматкерлерине карата сөз сүйлөп жатып, дүйнөдөгү жана чөлкөмдөгү ыкчам кырдаал улуттук коопсуздук органдарынан алдыга коюлган тапшырмаларды аткаруу үчүн тиешелүү күч-аракеттерди, ал эми ыкчам кызматкерлердин күжүрмөн кесиптик даярдыгын талдап, ой жүгүртүүнү жана чечкиндүүлүктү талап кыларын айтты. Аны менен катар коопсуздук багытындагы аскердин сапаттуу даярдыгын жогорулатуу максатында өлкөнүн куралдуу күчтөрүнүн башкы кол башчысы президент Садыр Жапаровдун жарлыгы менен Бакаев атындагы кесиптик кайра даярдоо жана квалификацияны жогорулатуу институтунун базасында академия түзүлгөнүн белгиледи. Академия кесипкөй чекистерди даярдоо, кесиптик кайра даярдоо жана квалификациясын жогорулатуу багытындагы илимий жана усулдук борбору бар азиштирилген жогорку аскердик окуу жайы. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, окуу жайдан алган кесиптик билим, чеберчилик менен жөндөмдөрдү иш жүзүндө ишенимдүү колдонуп, коюлган тапшырмаларды так жана таамай аткарып, мамлекетибиздин коопсуздугун коргоодо ийгиликке жетишесиңер деп ишенемин. УКМК төрагасы Ташиев бүтүрүүчүлөрдү куттуктап, аларга окуу жайдан алган кесиптик билимин мамлекетибиздин коопсуздугу үчүн жигердүү пайдаланаарына ишенимин билдирди. Андан соң Орусия федералдык коопсуздук кызматынын аскердик окуу жайларынын бүтүрүүчүлөрүнө алгачкы аскердик наам жана УКМКнын кесиптик кайра даярдоо курсунун бүтүрүүчүлөрүнө дипломдорду тапшырды. Бүтүрүүчүлөрдүн бардыгына коопсуздук комитетинин ардагерлеринин атынан баарына ийгилик каалайбыз. Анан айтсак, акыркы убактарда коопсуздук комитетинде өзүңөр көрүп аткандай чоң өзгөрүүлөр болуп атат. Мына жакында эле ушул президенттин жарлыгы менен мурдагы бизде кайра даярдоо институту деп аталчу эле, ошол указ менен азыр улуттук коопсуздук академиясы болуп жаңы түзүлдү. Эми буюрса быйылдан баштап, эмдиги жылдан баштап биз чекистик кадрларды өзүбүздүн академияда даярдайбыз. Эч кандай башка жака кетпейт, Россиягалар окушпайт, ошол жерден даярдай турган болдук. Бул деген абдан жакшы түзүп аткан шарт. Белгиси кесиптик кайра даярдоо курсун УКМКнын ыкчам бөлүктөрүнүн офицерлери жана Орусия федералдык коопсуздук кызматынын аскердик окуу жайларынын бир катар курсанттары ийгиликтүү аяктады. Нурзада Сыдыкова, Өмүрбек Мухтар уулу, регион Бишкек.